Роман Викленко 2 жылдан бери акылдуу техниканын жардамы менен жер иштетип келет. Анын тракторуна автоматтык башкаруу механизми орнотулган. Механизм жер айдоодо же түшүм алууда бардык чыгымдарды, ошол эле учурда түшүмдүн көлөмүн так көрсөтүп турат. Это, в принципе, во многом нам экономит и, во-первых, топливо. Бул техника башка тракторлорго караганда күйүүчү майды азыраак талап кылат экен. Жер тилкесине киргенде бир учурда 24 метрге чейин үрөн сээп кетет. Кийин түшүмдү алууда да ушул аралыкты бир учурда жыйнап алууга болот. Трактордун механизмине киргизилген тапшырма автоматтык түрдө башкарып, бардык талаптар чектен чыкпай аткарылат. Башкача айтканда, үрөн же жер семирткичтерди себүүдө жердин кыртышына карата система өзү өлчөм менен себет. Айыл чарба жаатында жаңы технологиялар колдонулуп, дыйкан фермерлер жер иштетүүдө үнөмдүү жана эффективдүү түшүм алуунун жаңыча ыкмаларын билип алышкан. Американын белгилүү айыл чарба техникаларын чыгаруучу John Deere компаниясынын акылдуу трактор, комбайндары Кыргызстанда да жок эмес. Бүгүн Борбор калада акылдуу айыл чарба техникаларын өлкө аймагына жайылтуу, башкача айтканда заманбап технологияларды дыйкан фермерлерге сунуштоо тууралуу семинар өттү. Иш чарага дыйкан фермерлер, Казакстандан келген атайын адистер катышты. Бизде азыркы биздин фермерлер бул техниканы, бул технологияны, бул санаттөшүүнү азыр өздөрүнүн чарбаларында колдонуп жатышат. Эми бул жылы дагы буюрса 2 чарбада толугу менен муну колдонушат. Бул эмнени алып келип берет? Санаттөшүү. Санаттөшүү деген ошол эле фермерлерге өзүнүн туура колдонуу, өзүнүн талааларын туура колдонуу, талааларында толугу менен түшүм алуу берет. Ошол эле өзүнүн айдоогондо колдонгон көп нерселерди аз колдонот да, эффективдүү колдонот деген нерсе болот. Ошонун баары муларга азыр айтып аткандай бүт карталардын баары санаттөштүү болот, талаалардын баары өзүнүн мындай цифровизация болот да, анын баарын электронный картасылары болот. Мунун баары буларга эффективдүү ошол эле жетекчилерине, бизнестин жетекчилерине же эле ошол эле фермерлерге муну туура колдонууга алып келет. Өлкөгө жаңы айыл чарба техникалары алынып келип жатканы менен союздан калган техникалар басымдуулук кылат. Ал эми Россия менен Казакстанда бул акылдуу техникалар буга чейин эле пайдаланылып келген. Бул эми биз Казакстанда дагы, Кыргызстанда дагы иштеген үчүн, биздин Казакстанда дагы биз 15 жылдан ашык Казакстанда иштейбиз. Казакстанда бул тармак эми бизден караганда абдан эле алда деп айтсак болот. Анткени булар бул тармакты көптөн бери эле колдонуп жатат, колдонуп келе жатат, пайдасын көрүп келе жатат. Эми Кыргызстанда биз деле андан көп деле артта эмеспиз. Биздин алдыңкы фермерлер көп деле алда эмес, анткени ушундай техниканы колдонушат. Бирок жалпы түрдө караганда алардын көп колдонгон жалпы саны көбүрөөк бизге караганда. Бирок астында колдонгон кишилер биздикилер дагы ушундай техниканы, технологияны, ушундай санаттөштүүнү кылып жатат, өздөрүнүн чарбачылыгына киргизип жатат. Бул жерде Казакстандан сураган нерсебиз, анткени жакын биз Казакстанда иштеген үчүн ошол тажрыйбасы менен көрүшөт, айтат, түшүндүрүп берет. Ошону биз бөлүшөлү деген максатта, анан түшүндүрүп берели деген максатта биз семинар өткөрүп жатабыз. Санариптештирүү бир гана мамлекеттик органдарда гана эмес, бардык тармактарда, анын ичинде айыл чарбада да ийгиликтүү ишке ашырылып жатат. Айдар Темиралиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.